Нурали, оюн кандай болуп атат? Канча команда катышты жалпы? Оюндун девизи кандай? Ошолор тууралуу бир аз ой бөлүшүп кетсең. Ассалому алейкум! Жалпы ушул биздин оюнга бүгүн 2000че жылкы балдары, кудай буюрса, айылдагы жаштар, 30га чейинки жаштарды бүгүн кубок өткөзгөнгө чакырып атабыз. Биздин ушул атайын девиз койгонбуз. «Спортко умтулган жаштар» аттуу өтмө кубогуна бүгүн, кудай буюрса, 14 команда келди. Биздин өткөзүп аткан себебибиз — баардык жаштарды баардык жылдарды ынтымакка чакыруу, жамандыктан кайтаруу. Негизи жамандыктан кайтаруу деген эме, көп жаштар азыр спирт ичимдиктер менен көп жолу жаман жолдорго түшүп атат. Ал бул болсо биз ден соолукту чындап, анан ушул ынтымакка чакыруу да, биздин ич ара ынтымагыбызды бекемдөө. Ошо азыркы убакта мынакей 92-жылкы акелерибиз менен 2004-жылкы үкөлөрүбүз ойношуп атат. Оюн, кудай буюрса, жакшы, күчтүү утсун. Сыргак аке, сизге да ийгилик, кудай Красавчик. буюрса. Кубок кандай? Кубок жаңы алган экенсиңер. Ошо кубокту, кудай буюрса, жаңы алдык, жаңы оюн менен. Кудай буюрса, мурун кайсы бир команда үч жолу утса, кубокту алып кетмей болчу да. Бунусунда жалпы команда менен, жалпы акелер менен, үкөлөр менен чечтик: ар бир жыл өзүнөн кубок алып келип, ошол күчтүү уткан команда кубокту алып кете бермей да. Кубокту жаңылап турса, ошол жакшы нерсе экен деп Жакшы. ойлойм. Жакшы, ийгилик. Мынакей, жылкылардын көрүнүктүү балдарынын бири, мынакей, Нурадил деген жигит комментарий берип кетти. Буюрса, ийгилик, Алла ыраазы болсун, ынтымагыңар арта берсин. Кудай буюрса. Бул жерде чоң бүт ийгилик. Чоң Жакшы. рахмат. Бир ошо Кыргызстандын керегине жараган жигиттерден болуп жүрөбүз. Алла ыраазы болсун. Мынакей, жакшы сөздөр айтты. Бул негизи ошо 2000-жылкылардын ынтымагынын белгиси. Мынакей, бул жака кубок алышып, медальдар, грамоталар, айтор, Москвадагы да достор бар экен, ушу баардыгы биригишип өткүзүшүп атат.